Саламатсыздарбы? Мен Маматали кызы Жумагүл Өзгөн районуна караштуу Шоробашат айылындагы Тагай Асранов атындагы номер 6 инновациялык орто мектебинде физика мугалими болуп 5 жылдан бери эмгектенем. Мен бүгүн 8-класска магнит талаасы, жердин магнит талаасы темасынан сабак өттүм. Сабакка 21 окуучу катышты. Сабактын тиби жаңы сабак 1 саатка берилген. Бул теманы түшүндүрүүдө мен онлайн тиркемелерди, дидактикалык материалдарды, видео презентацияларды жана физикалык куралдарды колдондум. Сабакты пландаштырууда физика предметинин стандартынын талаптарына ылайык жана смарт критерийин эске алуу менен түзүп чыктым. Сабактын алгачкы этабында окуучуларды 3 түстүү лентада жазылган сөздөр боюнча парамагниттер, диамагниттер жана ферромагниттер деп 3 топко бөлүп алдым. Сабактын башында алтын эрежени окуучулар менен биргеликте түзүп алдык. Андан кийин баалоо критерийи менен тааныштырып чыктым. Баалоо баракчасын ар бир окуучуга бердим. Сабактын ар бир этабында өзүнү баалап турат. Өтүлгөн теманы суроодо вортвал тиркемесин колдондум. Ал аркылуу ооз-эки суроолорго окуучулар активдүү, кызыгуу менен жооп берип жатышты. Ар бир жооп берген окуучуга баалоо упайларын берип турдум. Сабактын кийинки этабында жаңы темага өбөлгө түзүү максатында сыр сандык оюнун ойноттум. Мында сыр сандыкта компас жана магнит катылган. Ал боюнча кызыктуу суроолорду бердим. Окуучулар кызыгуу менен жооп берип, эмне катылгандыгын табып чыгышты. Жаңы теманы жарыялаган соң сабактын максатын окуучулар менен биргеликте коюп алдык. Сабактын максаты магнит жана анын түрлөрү, магниттин уюлдары, жердин магнит талаасы боюнча кеңири маалыматтарды алып, турмушта, техникада колдонулушун билет жана топтордо өз алдынча эркин оюн айтууга көнүгүшөт. Жаңы теманы түшүндүрүүдө Санарип Кампа платформасын колдондум. Мында видео презентациялар аркылуу жаңы тема боюнча түшүнүктөр берилди окуучуларга. Андан соң ар бир топко өз алдынча иштерди аткаруу берилди. Диамагнетиктерге Т схемасы боюнча цитаталар берилген, цитатага комментарийлерди жазып чыгышты. Ферромагнетиктерге магнит, темирдин тарындылары, магниттин түрлөрү берилген, ал боюнча эксперименттерди жүргүзүп, магниттин уюлдары, түрлөрү, түстөргө бөлүнүшү боюнча аныктап чыгышты. Ферромагнетиктерге домино берилген, ал боюнча магнит талаасы, жердин магнит талаасы, компас боюнча түшүнүктөрүн бекемдеп чыгышты. Ар бир топ берилген тапшырманы кызыгуу менен активдүү аткарып, убакыт бүткөндөн кийин доскага чыгып жактап беришти. Кошумча суроолор берилип, бекемделип жатты. Ар бир жооп берген окуучуларга баалоо упайларын берип турдум. Сабактын бышыктоо этабында Learning-Apps тиркемесин колдондум. Панель аркылуу окуучулар суроого кайсыл жооп туура келерин тактап көрсөтүп берип жатышты. Туура дал келдирген окуучуларга баалоо упайларын бердим. Сабактын кийинки этабында окуучулар баалоо критерийи боюнча өзүн өзү баалап чыгышты. Ал эми калыптандыруучу баалоо сабактын башынан аягына чейин колдонулду. Үй тапшырмасы үчүн жердин магнит талаасынын моделин түзүү берилди. Сабагым максатына жетти деп айта алам, себеби окуучулар кызыгуу менен магниттин түрлөрү боюнча билди, жердин магниттик талаасын, аны кантип аныктайт экендигибизди аныктап чыга алышты. Сабагым өз максатына жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.